Assalamu alaikum урматтуу Айылдагы кухня телеканалынын көрүүчүлөрү. Чоң кесек телеберүүбүздүн кезектеги коноктору менен сиздерди жакшылап тааныштырып кетейин. Мен жанымда олтурган укук көзөмөлдөөчү Куйрук Сазанович. Ал эми сол жагымдагы биздин сокмо акыныбыз Токтобой Атылганов. Анын ар жагындагы биздин экс эргүүчү Сыйрып Жыртыкеев. Бүгүнкү көрсөтүүнү Жер Тыңшар Мамыт өз алып барат. Рахмат. Анда эмесе биз телеберүүбүздү баштадык. Эми достор, мындай телеберүүнүн башында мен манас айтып баштабайынбы? Кандай дейсиңер, Достор, манас жок. Кайдагы манас? Манас жобок. Лөлдөн айырмак жок, муут манас айт. Лөлө болуп бүттүңү. Манас болбогонбу? Манас илгери жок болсо, азыркы замандын манасы, мына урматтуу Жер Тыңшар Мамыт, сизсиз. Өзүңүз бир баштап бериңиз ама. Баштаса баштайбыз. Анда эмесе мен мына колумдагы мына 35 тизмеден баштайбыз. Чоң касектерден улантабыз. Бул каяктан алдым дедиң эле бул тизмени? Ой, кече эле айттым го сага. Бирөөнүн чөнтөгүнөн түшүп калган экен, таап алдым деп. Кимисинен баштайбыз эми анда? Ой, жанагы эле урайымдан улантабыз. Кечке эле урайымды айтып беребиз. Өткөн берүүдө эле айттык го урайымды. Бүгүн атасын айтабыз. Атасы ким болгон? Урайымдын атасы Союздун убагында раис болгон да, туура? Ооба достор. Урайымдын атасы мына Союз убагында 5 короо койду менчиктештирип алган. Элдин койлорун менчиктештирип алган достор. Кое турсаңар. О, мына туура айтат. Ошол 5 короо койду сатып, айылдын башына 2 этаж там салган. Урайымбы? Ооба. Урайым. О, энең дурайын. Кое турсаңар. Ал деген өткөнкү берүүдө эле айттык эле да, кайра айтып беребизби? Качанга айтабыз аны? Айта беребиз. Качанга айтабыз? Качан бизге келип отметка кылмай сайын айта беребиз. Келбей койсочу. Келет. Келбей койсо, мына төртөөбүз дагы экөөнү кошобуз дагы. Барып, таяк менен башына чабып, ала турганыбызды алып келебиз. Айта берет экенбиз да анда? Ооба. Айткыла анда. Айтабыз. Ким айтат? Айт сен. Мен Тур. айтайын. Ооба. Айтыш керек болсо айтам. Айт. Айылыбыздын башындагы Урайымдын атасы Союз тараганда 5 койду менчиктештирип ошо кайта. Айтчы жакшыны. Жок. Кантип айтсың? Эмне эле кечке суу иче берет оңой? Ичет да. Элди ойлоп, элдин көйгөйүн ойлоп, жүрөгү өрттөнгөнүнөн сагыры көтөрүлүп кетип ичет. Достор, могу Урайым деген эмечи, Союздун убагында жеп бүткөн бар. Өчүрчү, ала. Отур. Да, отам. Ким? Iya. Кел атасыңарбы? Точно келесиңерби? Анан келбей коюп биринчисинде чыгып кеткен, Болду. Хорошо. Давай. Достор, Урайымды токтотобуз. Отур. Кел атыптыр. Келип атыптырбы? Ооба, кел атыптыр. Бизге кошулганы кел атыптыр. Отметка кылганы кел атыптыр. Мына Кудайым буйруса, бүгүнкү ишибиз ийгиликтүү аяктады. Ийгиликтүү аяктады. Анда эмесе, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздерге сөз беребиз. Мына менин колумда турган 34-үнүн чоң касагын дагы ачканга биз сөз беребиз. Ушул 34-ün тең касагын ачабызбы? Ооба. Ага чейин кылмыш козгоп бизди камап койбойбу? Достор, мына бизди камаган атат. Эгерде биз соттолсок, биз камалсак, Кыргыздын күнү бүттү. Кыргыздын бели сынды. Бизге жардам бериле, бизди соттогон атат. Отур. Эми мына бүгүнкү телеберүүбүздү жакшынакай бир чыгарма менен жыйынтыктап койсок.
Кандай дейсиңер? Мен жанында турган мына сокмо акын Токтобай Атылганов өзүңүз жакшынакай чыгарманы элге тартуулап койсоңуз. Çoğun gazap dem at koyup çoğun çataktı başladın. Min dedin götürgünden hakikattın asmanın. Aytam dedin açıktap kim cegenin kazlanın. El baylığın kim uğurdap da kim çetçaka satkanın. Kim çetçaka satkanın. Kim çetçakanı satkanın. A degende işenip koldogonbuz çoğun gazat. Ança mınça bilikten da korgogonbuz çoğun gazat. Hakikatka jarçı dep boljogonbuz çoğun gazat. Akkan suday taza dep dan oylogonbuz çoğun gazat. Oylogonbuz çoğun gazat. Oylogonbuz iyi çoğun gazat. Aytkanday barısı bolot dedin çoğun gazat. Uğurdaganda rakçanı da koyot dedin çoğun gazat. El gaznası kayradan tolot dedin çoğun gazat. Bir ok batır manastı da jomok dedin çoğun gazat. Jomok dedin çoğun gazat. Jomok dedin iyi çoğun gazat. Jomok bolsoň Ermanas kaydan çıktı çoğun gazat. Min bolsoň oynonçuda senden getdi çoğun kasyak. Lülü dedin kırgızdı Dalil degin çoğun gazat. Aytpadım dep karganıp da canın jedin çoğun gazat. Canın jedin çoğun gazat. Canın jedin iyi çoğun gazat. Kurmandıkka çalıngan uran buldum çoğun kasyak. Anık yüzün bilinip da uval boldu çoğun kasyak. Akçaluğunun kolunda kural buldum çoğun kasyak. Hakikatka tosulganda sen duval buldun çoğun kasyak. Duval buldum çoğun kasyak. Duval buldun iyi çoğun kasyak. Aşkanadan oturup açka boldum çoğun kasyak. Armanırın ırdaganda taska boldum çoğun kasyak. 2 saat giyilgen maska boldum çoğun kasyak. Korrupsiyanerdi jaşırganda kaska boldum çoğun kasyak. Kaska boldum çoğun kasyak. Kaska boldum iyi çoğun kasyak. Adam kokşop süylebey özgöçö bir balasın. Ötkündü aytıp geçegi da koz koyundu jaratın. Tarık dokut birazga östürsöңчү savatın. Bekir senden ketken jogay advokatday kanatın. Advokat kanatın. Advokat iyi kanatın. $10.000 aylıktı alıptırsın çoğun kasyak. Ondan aşık ülköge da barıptırsın çoğun kasyak. Altın saat koluna tağıptırsın çoğun kasyak. Akırında kuhnyada da kalıptırsın çoğun kasyak. Kalıptırsın çoğun kasyak. Kalıptırsın iyi çoğun kasyak. Aylar ötüp aradan açıp yüzün açıldı. Çoğun gazapka camınıptan orup başımdı. Bir yıl bolboy çoğun gazap bilmeyim kimge satıldı. Aşkanadan çıkpaganda buların erkek mice katındı. Erkek mice katındı. Erkek mice iyi katındı.